Ушундай апалар үчүн Hı ушул күндөрдө жакшы да майрам болсун. hı. Hı. Ден соолуктуусун апалар кайгырбасын. Жүздөрүнөн күлкү кетпесин, ар дайыма күлүп жүрө берсиндер. Hı, рахмат. Баягы Тургуналы агабыздын Эстейм апа дегендер бар эле, сонун кар берейин. Hı. Жалпы апаларыбызга. Seni kara gözlerim daim isten her biri aytkan sözlerim oylay derim isteyim. Baskan ak bulutay çaçtarım daim isteyim her biri akıl sözlerim kütkendirsin beni vaylar Чоң рахмат. Алыскы Санкт-Петербург шаарынан жайлуу аба деген жалпыңыздарга салам жолдойт. Республикалык Баткен согушунун ардагерлер кеңешинин төрагасы Канат Бакалов жана Республикалык ардагерлер кеңешинин Баткен областындагы өкүлү Жайлообай Эшанкулов куттуктап атат. Кыргыз элимдин патриот уул кыздарын жана куралдаш досторубузду 23 февраль мекенди коргоочулар күнү менен куттуктайбыз дейт. Кызматыңарга таазим деп жазыптыр. Rahmat, rahmat.